Gelecekte bulutlar kalkıp maydan göçün. Biz menen yolga çık, yolga sıkırdı. Yürü dep şama. Yüzlerde baykalay kalan turbayım mı? Kandaysınlar? En sonun, meniki de bari jakşı. Karasınlar mende emne bar ekenin. Bilesiñer bi bunu emne ekenin? Bu degen fotoaparat da, süröt tartat. Karagılaçı, men atamdı, anan çoŋ enemdi sürötke tartıp koygom. Dağı birelerde sürötke tartkın gelip atat. Baldar, jürgile men menen. Gettik! Gördüñer bi baldar? Bu ta kayda? Azır, munu süretke tartıp koyom. Hey, bugün ne ya? Kandaysın ta kay? Men seni süretke tartıp olmadım bi? Mına karaçı menin fotoaparatım bar. Çün öle fotoaparat bi? Karaçı ta kay, kanday sulu ekensin. Umeyey, baldar çün öle sulu ekem süretim ya. Aklay, aktan süretke tartpaylı o. Çınaray, aktan da süretke tüşköndü, jakşı görse gerek. Çıram da çırkaylı. Çırkasak çırkaylı. Kandaysın aktan? Oyyyy, kandaysın arvaldar? Emne kılı atasın aktan? Biz tüşkön süretkördü görü atam. Mına, karavaysın arvı. Бул апам, а мунусу чоң атам. Гүлүм сүрөгөндөрү сонун турбайбы? А бул болсо менмин. Кичинекей кезим. Түшүм чыгай элек болчу. Актан, бул жердеги сүрөт кана. Бул жерге жаңы түшкөн сүрөттү тагыш керек. Мен сени сүрөткө тартайынбы? Менин фотоаппаратым бар. Аклай айбай сонун тартат сүрөткө. Мейли, тартсаң тарт. Дардан, гүлүм сүрө. 1, 2, 3. Мына кызык актан. Ай эмнеге күлүм сүргөн жоксуң? Чын эле күлүм сүрөбөпмүн. А бирок күлүм сүрөп түшпөдүм беле. А каякка жоголуп кетти менин жылмаюум. Ай-ай-ай. Бул эмнеси? Актандын жылмаюусу жоголуптур. Балдар, карагылачы, кимдин жылмаюуңар жоголду? Жоголбоптурбу? Эми эмне кылам мен? Корпо. Biz senin jılmayıñdı tap beres. Anda tezirek tabak alalı. Jılmayım jok da bolcu öyle. Urra! Biz eme aktandı jılmayısın izdegene jol kaçırağız. Gettik! Jılmayım kayakka jok oluşu mümkün ya. A jılmayının özü kayakta jaşay. Men oylu atam, jılmayı oğuzun işinde jaşay boluş kerek. Dura, oğuzun içinde le jaşayt. Aaa, oğuz degen anda jılmay için gerek turbay bu. Jalgız ele al üçün emes. Oğuz köp nersege gerek da, mağa tamak jeş üçün gerek da. Baldar, sizler kanday deysiñer? Oğuz emnege gerek? Oğuz tamak içkeni gerek, oğuz sülügön gerek, oğuz tül körsötkön gerek. Oğuz külgöngö gerek. Jılmayo daima ордунда туруш үчүн оозун ичи таптаза болуш керек. Оозун ичи таза болуш үчүн эмне кылыш керек я? Ой, карасыңар, бул эмне? Ой, такай го? Такай эмес, кой эле. Кандайсың кой эле? Кандайсыңар, балдар? Koyeni, men jılmayım jogolup ketpedi. Sen anı görgön joksuñbu? Jok. Emne kıla özüñü? Men özümdün jılmayımdı silerge bereyimbi? Kanday deysiñer? Mıma. O, miyay! Külüm süregönüñ sonun turbaybı sen?
ишинтим эле күзгүдөй таптызо. Анын апыпы кайтурбайбы? Мага да ушундай жылмаюу керек. Койнек, тишин эмне үчүн мынчалык таптызо я? Азыр айтып берем аны. Азыр эле жойбезби тишибизди я? Анан актанга жылмайганы кайра келеби? Бирок жаныбызда тиш жуугучубуз жок да. Каяктан алсак болот тиш жуугучту? Каяктан алышты мен силерге айтып берем. Тетиги дөңдүн ар жагында бир дарак бар. Тиш жуугучтар ошол даракты сөт. Рахмат сага коенек. Биз анда чыркаган бойдон жетип барабы. Тиш жуугуч өскөн дарак бар экен. Саламатсыңбы дарак? Саламатчылык кичекейлер. Дарак, сен бизге тиш жуугучтарыңдан бериш албайсыңбы? Тишибизди жуулу дегенбиз. Менин суроомо жооп таба алсаңар, ар бириңерге бирден тиш жуугуч берем. Ал эмне суроо? Кандай тамак тишке зыян, а кандайы пайдалуу? Кандай тамак тишке зыянбы? Кайсынысы пайдалуу? Келгиле, чогулун көрөлү. Мумпусуй пайдалуу болуп жүрөсүн тишке я. Жок такай, мумпусуй тишти бузат. Ошондуктан тишке пайдалуу эмес, зыяндуу. Анда сарис пайдалуудур. Витаминдери көп да. Айтасың, сарис тишти чындайт да. Койноктон көрбөдүкпү? Ии, сарис пайдалуу турбайбы? Айы жигит тишке пайдалуу? А мен ойлоп атам, ии жигит да пайдалуу деп. Апам айткан болчу мага. Лимонад да тишке пайдалуу болбосун. Лимонад айга таттуу да. Жок, лимонад тишке зыяндуу. Анткени алда мумпусуй дай эле таттуу да. Алма пайдалуу тишке. Жер жемиштин баары тишке пайдалуу болот. Туура айтасыңар балдар, азаматсыңар. Бизге досторубуз жардамдашпадыбы жооп тапканга? Болуптур эми. Мына, алгыла тиш жуугучтарды. 1, 2, 3. Жакшы кал сыйкырды дарак. Мага жылмайюум кайра келе калсын. Болгону жуй эле. Кантип жүйбүз? Бизге суу менен тиш паста керек да. Урас эле, эми эмне кылабыз? Таптым. Жөнгүндү чакырбай элеби? Туура айтасың. Балдар, келгиле кереметтүү сөздөрдү айта калалы. Момундай. Чөгүн чөгүн келе кал, колду жууп бере кал. Чөгүн чөгүн келе кал. Колду жууп бере кал. Эми баарыбыз чогуу айтабыз.
Çögün çögün gele kal, koldu çuğup bere kal. Çögün çögün gele kal, koldu çuğup bere kal. Мен сыйқырду чөгүнмүн, таптаза су куюлган. Заматта керди жоготом, су менен чубурган. Жуй бер мени чубуртуп, жуйсунбу алма жүзүмдү. Кереңде коём арылтып, чайка жүзүңдү. Азаматсыңар балдар, рахмат. Саламатсың бы, чөгүн? Саламатсың арбы, балдар? Чөгүн, бизге жардам берип койчу. Тишибизди жуулу десем, суу жок болуп атат. Суу куюп берчи бизге. Куюп берем. Эгер силер мага тишти кантип туура жууш керектиги жөнүндөгү ырды ырдап берсеңер. Балдар, ошол ыр эсиңердеби? Бизге кошулуп ырдагыла. Өйдө ылдый. Sık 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 öldü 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 sık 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 manday kıt dişte joğula ay avay sonunır tura rahmat sağa çögün siler kuansağar men razı bolom emi tüşübüz tap tüzü bolup kaldı kara kılatçı dostum mağa jılmayım gelip kaldı. Азыр сени тартып коём сүрөткө. Даярсыңбы? Күлүм сүрө. 1 2 3. Чыктыбы күлүм сүрөгөнүн? Азыр көрөбүз. Ура! Жылмайым кайра келди мага. Күлүм сүрөгөнүн аябай коосурбайбы? Анткени тишин тазарды да. Жүр келе, тезирээк үйгө баралы. Ура! Мына, эми менде жаңы тиш көсүрөтүм бар. Аны моо бул жерге коёмун. Кандай сонун баары тең күлүмсүрөп турушса. Балдар, жылмайыңарчы, дайыма сулуу болуп, эч жака качып кетпесин десеңер, тишиңерди жууп жүргүлө. Бүгүн эмнегедир чарчап калдым окшойт. Ушундай көп окуялар болуп кетти дейсиң? Анда коштошо турган маал болуптур да. Бирок эртең кайрадан сөзсүз көрүшөбүз, балдар. Эртеңге чейин, балдар, күнүңөр кейпил болсун. Күн батты, жашын